рахмат Дастанбек Арыспекович. Бирок бизде комитетте чечимдер бар. Дастанбек Арыспекович ошол жерде баяндама жасаган. Мүмкүнчүлүк болсо өткөзө берсек болот да. Комитеттин чечимин негизинде мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзамынын 6-беренесинин 6-бөлүгүнүн 1-пунктуна жана Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңеши регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзамынын 90 жана 127-беренелерин жетекчилике алып комитет өз чечими менен Жогорку Кеңештин кароосуна мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат боюнча кеңештин курамына Жогорку Кеңештин өкүлү катары 1 жылдык мөөнөткө аныктоо үчүн төмөнкү депутаттардын талапкерлери киргизилсин. Жогорку Кеңештин парламенттик көпчүлүк коалициясынан Матраимов Искендер Исмаилович, СДПК парламенттик фракциясынан, Жогорку Кеңештин парламенттик оппозициясынан Жамалдинов Зиядин Исламович, Өнүгүү Прогресс парламенттик фракциясынан Нишанов Сайдулла Хамболотович, Ата Мекен парламенттик фракциясынан. Бирок Дастан Арыспекович, өзүңүз айтып кеттиңиз, бул жерде ар бир фракциядан бирден болуш керек. Мен ойлойм, азыр булардан өз сөзүн айтат деп. Рахмат. Коалициялык көпчүлүктөн бир талапкер, ашык талапкер, оппозициядан 2 талапкер. Азияд Исламович өзү айтат го дейм. Рахмат. 6-микрофон процедурный. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Мен биринчиден өзүмдүн фракцияма, жетекчиге, фракция мүчөлөрүнө рахматымды айтып, ыраазычылыгымды билдиремин. Мен өз талапкеримди алып коеюн деп чечтим да. Себеби дегенде өткөндө эле мен бул комиссияга шайланып, ал жерде 1 жыл иштеп келгенмин. Ошондуктан мен өз талапкерлигимди алып коемун. Андан кийин көпчүлүк коалицияга кайрылып кетет элем да. Мына 4 жылдан бери силер ушул бир эле Матрамиевдин фамилиясын бересиңер да. Бул эмне? Бул же менчиктештирип алды ал жердечи? Башка талапкерлер жок силерде. Бул эми коалициялык көпчүлүктүн чечими ошондо болду. Ошо мен эми ушул көпчүлүк коалициянын жетекчилерине, ошол депутаттарга кайрылып кетет элем да. Рахмат. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, мына туура чечим болду болуш керек. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп бекерден айтпайт, мына ынтымакты көрсөттү азчылык оппозициялык фракцияларда. Анда тийиштүү комитеттин чечимин уктуңуздар, мен анда Жогорку Кеңештин токтом долбоорун сиздерге тааныштырып кетейин, анан кийин добуш менен чечип берсеңиздер. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 6-беренесинин 6-бөлүгүнүн 1-пунктуна жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 127-беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши токтом кылат. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат боюнча кеңештин курамына 1 жылдык мөөнөткө парламенттик көпчүлүктүн өкүлү катары Жогорку Кеңештин депутаты Матраимов Искендер Исмаилович жана парламенттик оппозициянын өкүлү катары Жогорку Кеңештин депутаты Нышанов Сайдулла Камбулатович аныкталсын. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат боюнча кеңештин курамына Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин парламенттик оппозициянын өкүлүн аныктоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2018-жылдын 26-сентябрындагы номер 2589-6 токтому күчүн жоготту деп табылсын. Бул 2-пункт менен кетип атат. Ошондон эле 3-пункту бул токтом кабыл алынган күндөн тартып күчүнө кирет, урматтуу депутаттар. Анда азыр чогуу ушул токтом долбоорлорун аталган депутаттарды аттарын кошуп, урматтуу депутаттар, Жогорку Кеңештин токтом долбоорун добушка койгонго дайынсыздарбы? Мен коемун. Анда макул болсоңуздар, мен жалпы добуш бергенде ошондо бербейлиби? Анда токтом долбоору добуш берүүгө жөнөтүлөт, урматтуу депутаттар. Күн тартибиндеги 10-маселе да жыйынтыкталды. Анда 11-маселе күн тартибиндеги, урматтуу депутаттар. Бул убактылуу комиссиянын узартуу. Билесиздер, бизде улуттук энергетикалык холдинг компаниясы АККнын берген электр энергиясынын жоготуулардын деңгээлин бөлүштүрүүчү энергия компанияларындагы дебитордук карыздын деңгээлин көрсөтүлгөн сандардын аныктыгын иликтөө,
энергетика тутумундагы коррупциялык схемалардын кесепеттерин иликтөө, электр энергиясын эсепке алуунун автоматташтырылган тутумун киргизүү жана Кыргыз Республикасында энергетика секторунун өнүктүрүүнүн абалы жана келечектери боюнча бактылуу депутаттык комиссияны түзүү жөнүндө. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019 жылдын 5 декабрындагы номер 34-14-6 токтомуна өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Жогорку Кеңештин токтомун долбоору. Бул мөөнөтүн узартып атат, урматтуу депутаттар. Ошондуктан суроолор жок болуш керек. Анда добуш берүүгө жөнөтүлөт комиссияны узартуу боюнча. Рахмат. Күн тартибиндеги 12-чи маселе, урматтуу депутаттар, мыйзам долбоору. Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору биринчи окууга киргизилет. Демилгечи өкмөт. Укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитет, транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитет караган. Баяндамачы Бешенов Жанат Саматович. Транспорт жол министри, келиңиз. Жанат мырза. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын транспорт чөйрөсүндөгү мыйзамдарына ылайык, жүк ташуучулар республиканын аймагында орнотулган салмактыш өлчөм параметрлерин сактоого милдеттүү жана жалпы пайдалануудагы жолдорго жана жасалма курулмаларды зыянга учуратпасы тийиш. Маалымат иретинде айтсак, азыркы учурда Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексинде транспорт чөйрөсүндө мурда колдонулуп жүргөн көптөгөн беренелер кирбей калган. Булар эл аралык автомобилдик каттоолорду ишке ашыруу чөйрөсүндө эл аралык келишимдердин алкагында ташуучулардын милдеттемелери, автомобиль жолдорун сактоону, автомобилдик жүк жана жүргүнчү ташуулардын коопсуздугун аткарууну камсыз кылууга багытталган беренелер. Буга чейин министрликтин алдындагы автотранспорт агенттиги автотранспорт тармагында эски административдик кодекстин 30 беренесин колдонгон болсо, азыр жаңы бузуулар жөнүндө кодекс боюнча автоуна менен жүргүнчүлөрдү ташуу боюнча 3 берене жана жүк ташуу боюнча 2 гана берене колдонулууда. Бузуулар жөнүндө кодекске сунушталган өзгөртүүлөрдү жана кошумчаларды киргизмейинче автоуна менен эл аралык ташууларда ата мекендик авто ташуучуларды кызыкчылыктарын коргоону, анын ичинде ИАБдын алкагында алган милдеттемелерди аткарууга мүмкүн эмес. Ошондой эле автомобиль транспортундагы улуттук мыйзам актыларынын аткарылышын да толук камсыз кылуу мүмкүн болбой калаарын билдирмекчибиз. Ошого байланыштуу кодекстин 19-чу главасына автомобиль транспорту чөйрөсүндө мыйзам актыларынын талаптарын бузгандыгы үчүн жоопкерчиликти камтыган керектүү жана өтө зарыл өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Алар төмөнкүлөр: Кыргыз Республикасынын аймагында транспорттук каражаттардын белгиленген салмак габариттик параметрлерин сактоого, Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актыларында белгиленген жол баракчасы, товардык транспорттук коштомо кагазы же башка жүк коштоочу документтери жок автомобиль транспорту менен жүктөрдү ташуу, Кыргыз Республикасында автотранспорт менен жүргүнчүлөрдү ташууну уюштуруу эрежелеринин башка талаптарын бузуу, эл аралык каттамда жүктөрдү жана жүргүнчүлөрдү ташууда кыймылдын белгиленген каттамынан четтөө, Кыргыз Республикасынын аймагында эл аралык автомобилдик ташууларды эл аралык макулдашуулар менен каралган уруксатсыз же атайын уруксатсыз ишке ашыруу же толтурулбаган жана ташуунун түрүнө туура келбеген уруксат менен жүзөгө ашыруу тууралуу беренелер. Мындан тышкары сунушталып жаткан жалпы пайдалануудагы автомобиль жолдорунда транспорттук каражаттардын белгиленген салмактыш өлчөм нормаларын сактоого боюнча тартип бузууларды андан ары чектөө максатында транспорт чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу органга транспорт каражатынын андан аркы кыймылын токтотуу механизмин колдонуу укугун ыйгаруу үчүн кодекстин 31 жана 31 прим 1
беренелерине тийиштүү өзгөртүү киргизилүүдө. Кодекске киргизилип жаткан өзгөртүүлөр жана кошумчалар алдын ала ведомстволор аралык эксперттик жумушчу топтун отурумда бир нече жолу каралып, талкууга алынып, жаптырылган. Ошондой эле сунушталган мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын транспорт, курулуш, коммуникация жана укук тартиби кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттеринде каралып, жаптырылган. Урматтуу депутаттар, жогоруда айтылгандардын негизинде аталган мыйзам долбоорун колдоп бериңиздерди суранам. Рахмат. Рахмат, жана Саматович. Отуруп жооп берсеңиз болот. Урматтуу депутаттар, биринчи окууда мыйзам долбоору каралып атат. Табылган бериңиздер, жазылып суроо берсеңиздер болот. Сөз Бекешев Дастан Далабаевичте. Жанат Саматович, вы мне скажите, пожалуйста, вы один законопроект инициировали, чтобы и лицензия, и страховка была при перевозке грузов. Вы этим законопроектом вот сейчас, опять же, заходите с другой уже стороны, здесь пишете ответственность в случае отсутствия лицензии. В законе о лицензировании четко сказано, что если есть обязательное страхование перевозки грузов, то не должно быть лицензирования. Ну как понимать, вы... Зачем вам это нужно? И лицензировать, и страховать. Надо же выбрать одно из двух. В законе лицензирования четко сказано. Если есть обязательное страхование, лицензирование должно отменяться. Мы уже этот вопрос сколько раз обсуждаем. Правительство должно было уже свою позицию выработать, в конце концов. Ну хватит обманывать же людей. В законе одно написано, делаем совсем по-другому. Ответит представитель агентства автомобильного транспорта. Хасмалыул Арсланбек. Действительно, в законе о лицензионно-разрешительной системе такая норма есть, но у нас сейчас вносится дополнение изменения, и вот эта часть убирается. То есть при введении страхования... Но она еще не убралась, мы в комитете заблокировали сейчас. Потому что так нельзя тоже. И нагружать. Мы говорим о том, что мы стараемся улучшить предпринимательскую деятельность, в то же время, наоборот, ее руками же и ухудшаем, скажем. Все больше и больше разрешительных документов. Зачем мы это делаем? Чтобы деньги стричь, давайте откровенно говорить. За лицензии же деньги стригутся. За лицензии деньги не стригутся? Да как вот... не стригутся? Стригутся. У вас же на этом вот взяточники ваши же попадаются. За страхование деньги стригутся, только там частные компании, и там все понятно, прозрачно по тарифам. Здесь же, если ты хочешь лицензию эту получить, ты должен там нормально заплатить. Но... Ну а что, за лицензии не платят, хотите сказать? За лицензии не платят. Ладно, хорошо. Установлена есть норма 500 сомов и 1000 сомов для юридических лиц. Да там еще помимо в карман еще надо заплатить, поверьте мне. Дастан Долбаевич. Хорошо, другой вопрос я задам. Вот у нас российский гражданин регистрирует маршрут Чолпаната Ташкент. Наш хоть один гражданин может зарегистрировать маршрут в России, внутри России, или с России там в Казахстан? Да фикс два. Почему у нас это можно, а у них нельзя? Почему нет вот этого равного подхода? У вас транспортники знают почему? Потому что кто-то платит, там можно. Дастан Долбаевич, у нас сейчас в агентстве транспорта нет таких иностранных перевозчиков, то есть при осуществлении международных перевозок у нас на паритетной основе все это происходит. То есть паритет с нашей стороны, кыргызский перевозчик, и с российской стороны, если международные перевозки будут. То есть это все происходит на паритетной основе. 10 секунд. Ну, по паритетным перевозкам вы мне тогда ответьте вот письменно. Чолпаната, Ташкент, хорошо, где там паритетность? Чолпаната, Ташкент, мы сейчас на сегодняшний день сезонный маршрут делаем, то есть там паритетчик с узбекской стороны есть и с кыргызской стороны транссоюз связи, если я не ошибаюсь. С узбекской стороны перевозчики я уточню вам дополнительно, да. Давайте потом скажете, хорошо. У меня, я тут записался, я еще задам вопрос. Рахмат. Кейинки сөз депутат Маматалиев Марлен Абдрахманович, да? Рахмат.
Урматтуу депутаттар, маалымат катары бир аз кошумчалап коеюн. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына жакында эле бир топ депутаттар силерге мыйзам сунуш кылды. Силер биринчи окуудан кабыл алып бердиңиздер. Ал мыйзам жанагы жолдорду сактоо боюнча атайын таразалар коюлган. Ошол таразаларды автоматташтыруу системасын киргизгенбиз. Бул жерде азыр мына лицензия деп атат. Андан сырткаркы бир топ өзгөрүүлөр ошого багытталган. Ошону уландысы десек болот. Анан комитет менен чогуу сүйлөшкөнбүз. Экинчи окууда булар менен объединенный кылып коебуз. Жана биз айтып аткан автоматташтыруу системасын аягына чейин чыгарабыз. Ал эми башка мына маселе лицензия анан мына маселелерин болсо, аны дагы мен ойлойм, ошо комитетте чогуу чечип алсак болот. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Дышанов Сайдулла Камбалатович. Рахмат, Дастанбек Артисбекович. Жанат Саматович, менде мындай суроо да. Мына биринчи берени дейт. Силер киргизип атканда 31-чи бененин 2-чи бөлүгү төмөндөгүдөй редакцияда баяндалсын деп жазып келип, акырында транспорт каражаттарын кыймылдоо дөңгөлөктөрүн айлануу мүмкүндүгүн жокко чыгаруучу техникалык каражаттар транспорт каражатына мажбурлап орнотулат дейт. Бул эмне дегенди билдирет? Сайдылган болот ушу. Бул азыр бизде жол коопсуздук кыймылында бул беренелер колдонуп келе атат. Бул мындайча айтканда блокиратор колес дегенди билдирет да. А бул кайсы мезгилде ошондой болот? Бизде бул салмак түш өлчөм контролдоо нормаларын бузган учурда биз бияка сунуштап атабыз. Блокиратор колес койгонго анан жана ошо 31-чи беренени 2-чи бөлүгү менен киргизип атабыз. Түшүнүктүү. Осовая нагрузка канча бизде? Передний, средний, 5 ос, мос, 6 болсо. Осовая нагрузка бизде азыркы учурда 454-чү токтомдун негизинде 10 тонналык жолдордо осовая нагрузка 10 тонна жана ошондой эле бизде 11,5 тонналык бар. Бул азыркы учурда бир эле жерде бар альтернативный жолдо. Андан тышкары 6 октук транспорт каражаты болсо бул максимальный 44 тоннадан ашпаш керек. Биз баарыбыз билебиз максимальный 44. Алдыңкы оско канча? Одиночный осторго бул бир октук басым 10 тоннадан ашпаш керек деген бизден нормалар бекитилген. Мен сизден так сурап атам. 6 ос болсо передний осуна канча? 10 тоннадан ашпаш керек сайдылган болот. Ал передний дагы 4 тонна, 5 тонна, 6 тонна, 8 тонна, 10 тонна, 10 тоннадан ашпаш керек деген ченем бар. Сиз билбейт экенсиз. Билбесеңиз билбейм деп эле айтыңыз да. Урматтуу министр, билбейт экен. Туура эмес бул. Анан азыр коллегам Дастан Далабаевич суроо берди. Москвада, мисалы Россияда биздин Кыргызстандын граждандары кыргыз паспорту менен машинени оформление кыла алабы, регистрация деди. Аны да туура эмес айтты. Москвада кыла алат. Мына биздин жердештер барып машина алып ошол жерде Россиянын номерин алып тагып Кыргызстандын паспорту менен иштеп жүрөт. Анан делими неделими груз болгондо кандай болуп калат? Неделими болгондо неделими груздорго азыркы учурда биздин өкмөттүн токтомуна ылайык спецразрешение алыш керек. Спецразрешенияны алып туруп анан ошонун негизинде жолун улантса болот. Бензовозчу? Бензовоз турганда жок. А бензовоздун грузу делими керебби, неделимиге керебби? Булар бензовоздордуку негизи өздөрүнүн жана цистернасына ылайык. Булар негизи стандартка ылайык куюш керек да. Мен сизден сурап атам, так делими грузга киреби, неделимиге кирет? Бул опасный грузга кирип калат деп. Жок, опасный груз менен делими неделими бул вообще түшүнүгү башка да. Бул жигитте кимсиз сиз? Өз каяктан көчөдөн түтүп келгендей эле жооп бересиз да. Автомобиль суу транспорт жана салмак түш өлчөм көзөмөлдөө агенттигинин директорунун орун басары Сайдылган болотчу. Бул жерде бензин ташыган машинелердин өздөрүнүн цистерналары, нормалары болот. Ошол нормаларына ылайык алар жүктөп туруп жолго чыгышат да. Мен аны билем. Мен сурап атам, делимиби же неделимиби? Мисалы ун жүктөсө аны мисалы 20 тонна жүктөсө 10 мешогун 100 мешогун түшүрүп койсо ал болот. А КСМ мен убактым алып
20 секунд сурок айталам калды. Сиздер билбейт экенсиздер да муну. Бу неделимыйга кирет. Стандартты ошонго такташ керек. Ошондо элге проблема болбойт. Мен ошол жөнүндө айтып атам. Бир да суроону билбейт экен, урматтуу министр. Ушу билген адамдарды алып келиш керек да. Эгер билбесеңиз, мага келиңиз кабинетке, мен түшүндүрүп коем сизге. Рахмат. Сайлоон болуш, там ал жана цистернанын объемуна жараша болот деп атпайм. Цистернанын объемуна жараша булар безопасностька жооп бергендей кылып туруп, нормасы менен коюш керек да. Бул жерден сиз делимый, неделимый дегенде биз аны алып салса болот, бирок алып салсак анда безопасностька жооп бербей калат да. Экинчи микрофон, анан алтынчы микрофон. Дасамар Спекович, эми азыр менин түшүнүгүм боюнча бул эки мыйзам бирге кеткен. Азыр буну өзүнчө карап эмне кереги бар? Бириктирип алып келсин бир жолу. Азыр кайтарбай эле бардыкка. Ал өтүп барып анан бири кетти да. Ал комитетте күтүп атат. Берки мыйзам өтүп. Жок, комитетте эми жакшы карап, тазалап алып келбейбиз. Жаме жайлар көп болуп атат. Көрүп атасыңар. Жок, эми сунушту берсеңиз да мен сунуш бердим эми азыр. Сөзсүз биринчиден өткөрүп эле жөн эле законду алып барып комитетте кошуп салсын деп тапшырма берели. Бириктирип алып келсин. Алтынчы микрофон азыр. Алтынчы микрофон. Рахмат, Дастанбек Артышев. Мен айтып коеюн мына жооп берип аткан жигитке. Бензовоздо ичин калибровка кылат. Ошол менен объемду госстандарт берет. Мисалы айтайлы 10 000 литр деп. Бирок сиз 9.5 же 9 куйсаңыз, биринчи сиз анын стандартына жооп бербейт, экинчиси ал машине жолдо тоголонушу мүмкүн. Бул суюктук толук объемдо жүктөлмөйүнчө постоянно опасность болгон үчүн калибровочный дейт. Ошон үчүн бул неделимый грузга кирет. Эгер билбесеңиз, билбейм эле деп койсоңуз болот да. Анор Артыкович, сиздин сунушуңуз Анор Артыкович. Анор Артыкович, сиздин сунушуңуз кандай болуп калды ошондо? Азыр күн тартүүнөн алып комитетке бар деп сунуш берген жоксуз. Мыйзам биригиндесиз. Бирок азыр угуп коюңуз азыр. Марья мырза айткандай, ал жана сиз айтып аткан биринчи мыйзам ал бул жерден биринчи окуудан өтүп комитетте турат. Азыр барып кошула албайт. Анткени кошулуш үчүн бул жерден бул мыйзам өтүп барып, анан кийин комитеттен экинчи окууда кошулуп кошумчалымчалар менен анан келет да. Жок, мен айтайын дегеним эми өкмөттүн сунушу катары эле бара берсин ушул мыйзамды көтөрүп. Кошуп салат да. Сөзсүз муну. Жок, Анар Аткоч, өтпөйчү. Жок, булардын планы бар, мынанча мыйзам кабыл алышыбыз керек деген. Өтпөйчү кошула албайт. Жок, өкмөт сунуш бергенге укугу барбы? Комитет карайм деса. Комитет карап алып келди да уже бул жерге. Биринчи окууда каралсын деп. Биринчи микрофон, анан алтынчы микрофон. Урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар. Азыр айтылгандай, бизге кошуш үчүн жана биринчи окуудан өтүш керек. Сиз туура айтып атасыз, жөн эле кагаз түрүндө өзүнүн приложениясын берсе болот эле. Бирок ал жерде бир топ башка статьялар бар. Биздин статьяларга кирбей калган корутундулар бар. Ошон үчүн бул сөзсүз түрдө буну биринчи окуудан өткөзө алайлы. Урматтуу депутаттар, эгер бир бүгүн өтүп карап берсеңиздер, кийинки жумада биз объединенный кылып туруп чогуу алып келебиз. Ошондо суроолорго чогуу жооп беребиз. Анан могу неделимый груз боюнча так эле жооп берсеңер, ооба неделимый, бирок ал азыркы силер карап аткан токтомдо кабыл алынган, киргизилген токтомдо так эле окуп берип койгула и все. И суроолорго так жооп берип койгула. Рахмат. Алтынчы микрофон. Уважаемые төрага, уважаемые коллеги, Марлен Абдрахманович уже прояснил ситуацию. От комитета еще раз уточню. В первом чтении комитет рассмотрел законопроект депутатов Маматалиева и других депутатов. Сейчас идет правительственный законопроект. Они схожи, есть некоторые статьи, которые разнятся. Комитет принял решение, что после, по регламенту, после режима первого чтения, когда оба законопроекта в первом чтении будут палатой рассмотрены, мы ко второму чтению объединим в один законопроект. Возражений нет ни со стороны правительства, ни со стороны инициаторов. Но для этого мы сейчас должны рассмотреть в первом чтении правительственный закон. Депутаты, которые имеют вопросы, могут задать. Если вы примете решение не задавать вопросы, остановить, это право палаты решать. Но тем не менее, сегодня важно не снимать с повестки, важно рассмотреть в первом чтении, проголосовать, чтобы мы смогли объединить. Еще один момент. Завтра в большом зале заседаний в 10:30 будут парламентские слушания как раз по этим законопроектам. Депутаты
депутата Маматалиева и группы депутатов, и правительственному. Поэтому всех приглашаем, кто хочет задать вопросы дополнительно, всех приглашаем завтра в Большом зале в 10:30 на парламентские слушания. А сегодня просьба рассмотреть в первом чтении, дать комитету возможность приступить к объединению. Экинчи микрофон. Урматы Турага. Марлен Абдрахмановичтин мыйзам долбоору аны биз колдогонбуз. Ал веса габаритный контроль электрондук негизинде иштесин деп ушундай мыйзам долбоорун сунушкан. Бул экинчи мыйзам долбоору өкмөттүкү. Айыппулдарды көбөйтүү, жаңы айыппулдарды күргүзүү концепция кичине башкача болуп атпайбы? Булар бул мыйзам менен вот көрөсүңөр го, айдоочуларды жөн эле жүдөтүп баштайт да. Менимче бул отдельно мындай караш керек да, бул мыйзам долбоорду. Керек болсо бул даже четке кагыш керек. Мисалы лицензирование боюнча биздин комитет азыр каршы чыгып атат, себеби бизде обязательный страхование бар. А булар бул мыйзам долбоору менен өзүнүн мыйзамсыз аракеттерди мыйзамдаштырып атат. Ачык эле айтсак, давайте анда ачык эле айталы. Башкы прокуратура буларга даже керек болсо, вам же давали предписание по лицензированию. Дастан Далбаевич, процедурага өтсөңүз. Вот азыр мен даже суроону берем да. Булар просто мыйзамсыз аракеттерди мыйзамдаштыра эле деп атышат да бул мыйзам долбоору менен. Мына азыр мен суроолорду бергенде азыр көрөсүңөр өзүңөр. Рахмат. Рахмат, жазылыңыз, суроо бериңиз. Анда башка сунуш түшкөн жок, урматтуу депутаттар отуруңуздар, табло менен кетебиз. Так, сунуш келип түшкөн жок. Сөз Атакуров Данияр Бексултановичте. Рахмат, Достомбек Арсыбекович. Бияктан Жанат Саматович, мына өзүңүздөр эле уктуңуз э. Шай кешип мындай келтирип бир алып келсекмиз э. Мына ось боюнчачы бир өкмөт конкретно отуруп туруп чыгарсыңарчы. Мына жаныңыздагы эле мырза айтып кетти. Эки жолу бар, 10 тонналык, анан кийин мына түштүк түндүк жолу э, 11,5 тонна. Осевой нагрузка боюнча айтып атам да. Мына элестетелик мисал да. Жалал Абад областында ишкерибиз өзүнүн продукциясын борборго алып келатат Бишкеккечи. Түндүк түштүк жолу бүтүп калчу. 11,5 тонна ось продукциясын салып алып келатат түштүк жондук жолу менен. Балыкчыга жеткенден кийин 10 тоннага түшүп калат да. Кайра анан жанакыл веске түшкөндө уже эме болуп калат да, оорураак болуп калат. Анын баарын түшүрүш керекпи? Ошон үчүн бир мыйзамды алып келиш керек го конкретно. Билип туруп анан кийин жаныңызда мырза жакшы түшүнбөй деп алып айтат. Же биз 120 депутат туура эмес түшүнүп атабызбы, же ал киши биздикине жетпей албай атабы, ошол кишине эме болуп атат да. Биякта түшүнүп атасыз да, түшүнбөстүктөр болуп атат да. Конкретно алып келеличиби? Осевой нагрузка кандай деп. Жанакы мисалга эле жооп бериңизчи, кандай болуп калат? Муну комитеттен да көтөрдүм, палатадан деле көтөрүп атам. Азыркы эле кичинекей мисал, Жалал Абаддан чыкты, Балыкчыга жетип кайра эме кылыш керек, түшүрүш керекпи грузун? Это эски жолдор, эски жолдордун конструкциясы осевой нагрузка 10 тоннага салынган. А жаңы жолдор это ЕС-тин рекомендациясы бар, жаңы жолдор 11,5 тоннага салыш керек. И машинелер жаңы чыгып атат, ошо жаңы жолдордун конструкциясы 11,5 тоннага салынат. И азыркы жаңы салып аткан жолдор Бишкек Карабалта эмелер альтернативный жол эмеси 11,5 тонна. Анда 11,5 деп айтпай эле болот да, 10 деп эле алып болот да, туурабы? Башаламандык кылбай элечи. Бирок это жолдун конструкциясы. А 454-нчү постановленияда аэрде 10 тонна деп эле жазылып турат. Ошону конкретно түшүндүрүп койсоңор мына. Болуп турчу. Анан кийин мен эмне болчу? Министрлиги дейбиз, эми бул Кыргызстанда жолдун баарын депчи, мына Бишкекселерге почта сетпейт, туурабы? Бишкек шаары. Мына эми 3 жылдан бери Кытайдын гранты менен жолдорду салып атабыз, баягы миксерлер жүрүп атат, крупный габариттер жүрүп атат, талкаланып атат да. Анан бир эми ийгинемеге келишибиз керек го эми. Шаар бизге карабайт деп коюп эле тура бергенде болбойт го. Сиз эми жол транспортунун министрисиз да. Чок отуруп туруп мэр менен бир конкретно. Туура аны шаар менен сүйлөшүп иштерди жүргүзөбүз. Сүйлөшүш керек, а так өзүнчө эле эме болуп калчу. Анан кийин экология, мына техинспекция отурат, экология турат да, объектилер салынып атат э, жана миксерлер кирип атат, мусорлор чыгып атат жолдун баарына, таш азыр как раз момент болуп атпайбы, өзү баткак саткак болуп атат да. Ошо боюнча эмне иш жүргүзүп атабыз?
Башка өнүккөн өлкөдө машина чыгып баратканда дөңгөлөктөрүн жууп тазалапчы. Биз кошо ойдон эле кетип калдык. Рахмат, 10 секунд. Рахмат, Астам Бекович. Ошол кандай иштер жүрүп жатат? Бул боюнча иштер жүрүп жатат. Мэрияга бизде предписание берилген. Жанагы шаарды боюнча 40 предприятиянын ичинде ушулар да бар. Шаардын ичин көзөмөлгө алуу боюнча шаардык мэрияга местный самоуправление тапшырма кодексте көрсөтүлгөн, өздөрү карайт, бирок бизден предписание берилип атат. Машиналарды жанагы мусор ташыганды, оор жүк ташуучу машиналарды патенттер менен алып жүрүү, мусорлорду ар кайсы жерге токтоп атпоо боюнча иш алып барылып атат. Дастанбек Арчыбекович, эңкиде ушундай мыйзамдарга караганда шаардан чыгып туралычы, вице мэрдиби же мэрдичи, чын ар кандай болуп калды мындай. Шаар өзүнчө оокат кылат, гор кеңеши бар түшүнүп. Рахмат, рахмат. Эске алалы комитеттен да карап атканда сиздер транспорт комитетинен да ушуну. Анда чара көрүш керек, келишпесе чара көрөбүз. Анан жана Саматович, могу түшүндүрүүлү койсоңуздар жалпак тил менен. Мына лицензия бул эмне, страховка бул эмне? Лицензияны эмне үчүн алат? Ал ошол ишке, ошол жүктү ташуу же жүргүнчү ташуу аз болуп турмусуз эми? Жүк ташуу үчүн уруксат алат. Лицензияда бул ушуну айтат. Право заниматься деятельностью. А страховка бул деген эгерде ошо кырсык болуп кетсе, это ответственность. Жүк кулап кетсе, жүргүнчүлөргө бир залака тийип кырсык болсо, ошо страховой компания аларга төлөп берет. Төлөп берет. Эми ушуну ушундай эле түшүндүрүп коюңуздарчы, сураныычы. Ушуну айта албай атасыздар. Мына Дастан Далбайович ушуну эки жолу вопрос берди. Сиздер отурасыздар, унчукпай. Коомчулук эл угуп атат, түшүнбөй калып атат. Рахмат. Кийинки сөз Бакиров Мирлан Исакбековичте. Рахмат төрага. Урматтуу депутаттар, негизинен бул мыйзам керектүү мыйзам. Көбүрөөк кыжаалат кылып аткан бул жерде ошо бензин ташыгандарга бир аз кыжаалат болуп атат окшойт. Калгандарына керек эле жолду сакташ керек. Мен айтайын дегеним, урматтуу министрибизге. Кээ бир мамлекеттерде баягы күндүн температурасы көтөрүлүп кеткендигине ылайык режим киргизилет да. 25-тенби канчадан? Бизде ушундай барбы режим? Мисалы Ош Бишкек жолунда кээ бир жерлер чөгүп кеткен асфальттары. Күн ысыганда асфальт сапатында айтканда жоготот экен да. Бизде барбы ушундай нормалар? Биз жылда эле МВД менен чогуу приказ жасайбыз температурный режим боюнча. 28 градустан өйдө болгондо машинелер токтотулат. Былтыр жалпы 73 миң машине токтотулду и текшерилди ошо күндүз жүргөн машинелерден ошо именно температурный режимга ылайыктуу. Мен айтайын дегеним, мүмкүн экинчи окууда ушундай температурандай киргизип ошол мезгилде эгерде мындай трассада жүргөн болсо аларга өзүнчө айып пул салыныш керек деген сунушту айткым келип атат да. Карап көрүңүздөр. Аны карап көрөлү. Анан 134-чү беренин 6-чы пунктунда айдоочулардын эс алуу режимин киргизип атасыздар. Аны кантип көзөмөлгө аласыздар? Кандай орган көзөмөлгө алат анычы? Ал дагы эл аралык стандарттагы норма негизи, туура. Уруксат берсеңиздер жооп берип койсом, бул режим трудового отдыха боюнча бизде негизи 519-чү өкмөттүн токтому менен бекитилген правила организации пассажирских перевозок деген бар. Ошол жерде бүт нормалар көрсөтүлгөн. Бир жумада 10 сааттан ашык эмес иштеш керек. Бир күндө 10 сааттан ашык эмес иштеш керек жана бир жумада 40 сааттан ашык эмес иштеш керек деп ошого ылайык азыркы учурда бизде жанакы адам жүргүнчүлөрдү ташып атканда графиктери ошого ылайык түзүлөт. Эми оор маселе көзөмөлгө алыш, бирок кээ бир мамлекеттерде түнү гана жүрөт да мындай жүк ташуучу автоунаалар. Ушундай режим киргизүү мүмкүнчүлүгү барбы сиздерде? Азыркы учурда бизде андай нормалар жок. Бул бардык жолго жайылтылат да, стратегиялык, ички жана башка, туурабы бардыгына? Туура. Анда мына чаткал, ала бука жол каттамдарынан ушу концентрат ташыган бир топ ушу норманы ашырган автоунаалар бар да, аларга кандай чара көрүлөт? Ал жерде тараза жок. Ким аны көзөмөлгө алат андайчы?
аларды азыркы учурда биздин мобилдик топтор көзөмөлгө алат. Бизде жанагы сиз кооптуу жүктөрдү ташуу боюнча айтып атсаңыз, кооптуу жүктөр азыркы учурда кооптуу эмес, ал алтын кошулмасы бар деп айтканда топуракты ташып кетип атат Казакстанга, Кытайга. Жолду бузуп атат, а экономикалык маселеси өзүнчө маселе. Бизде аларды салмактуу өлчөм көзөмөлдө боюнча мобилдик топтор карайт азыркы учурда. Аларда кандай шаймандар бар? Кантип тиги весин аныктайт деген маселе болду. Аларда өзүн автоунаасында мобилдик таразалар бар. Ошо мобилдик таразаларды жерге жайылып, ошонун негизинде өлчөмдөрдү жүргүзүшөт. Жанат Матчевич, сиз ушуну бир өзгөчө көзөмөлгө алып, бир буйрук чыгарып, график менен бат-бат рейд жүргүзүп туруш керек. 10 секунд. Биз ошондой кылабыз, бизде 8 мобилдик вес бар. Чүй областында 2, Ош областында 2, анан ар бир областта бирден. И өзгөчө ошо жанакы кен казычу жерлеринде ошо жака жөнөтөбүз. Сиз өзгөчө Чаткал Алабука жолуна жөнөтүңүз. Көрөсүз акыбалды. Биз миллиондоп каражатты жумшап атабыз жолго. Бирок талкалап кетип атат, ал эртең эч ким жооп бербейт. Мен сунушум ошону алсаңыз көзүмө карап. Туура, рахмат. Рахмат, кийинки сөз депутат Нурбаев Абдувахап Мамат Расулович. Жанат Саматович, бул жерде 134-чү беренанын 3-чү пунктунда турат да, Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актыларында белгиленген жол баракчасы, товардык транспорттук коштомо кагазы же башка жүк коштоочу документтер жок автомобиль транспорту менен жүктөр ташуу айып пул салууга алып келет дейт. Мне ошондо ушул өтөм керекпи? Ушул жол баракча бул эми Советтер Союзунда болгон путевой лист. Азыр эмне кереги бар буну азыр? Уруксат берсеңиздер мен жооп берип койсом, бул жерде бизде азыркы учурда жана айтып кеткендей эле өкмөттүн токтомунун негизинде 311-чи токтом бар. Бул жерде көрсөтүлгөн правила организации грузовых перевозок деп, ошол жерде товаро-транспортный накладной деп коет буларды. Бул обязательном порядке жанагы коммерческий груздарда товар сопроводительный накладнойлор болуш керек. Ал эми эгерде ал өзүн негизинде болуш керек ал. Мен негизинде чечтиңер ошону. Анткени биз азыр негизи эле биз ишкерлерге экономикага эркиндик берели деп атпайбыз. Бул ушу принципке каршы келип атпайбыз дедикич. Кайрылып көзөмөл. Мени көзөмөл деп чыргаттыңар. Жөн эле өзүңөргө полномочия ала бересиңер башкача. Бул жерде биз чечти ошону өкмөт кантип мен негизинде силер сунуш бересиңер да өкмөткөчү. Бул жерде биз жаңы норманы киргизген жокпуз. Биз болгону бул жерден санкциясын определять этебиз. Бул нормалар негизи эле көрсөтүлгөн правилалардын негизинде. Эгерде кандайдыр бир адам өзүнүн жүгүн тартып кетип бараткан болсо, бул случайларда товаро-транспортный накладнойлор кереги жок болуп калат да. А бул негизи эле анан кийинки 4-чү пунктта турасыз. Жазылып атат. Транспорт менен жүргүнчүлөр ташын уюштуруунун эрежелерин башка талаптарын бузса дагы деп. Дагы кандай талаптар киргизесиңер анда силер? Кандай талаптар бар бул жерде? Бул 4-чү бөлүмү боюнча айта кетсек, 4-чү бөлүм боюнча бул негизинен жүргүнчүлөрдү ташууга байланыштуу. Негизи бул правила организации пассажирских перевозокта бекитилген, то есть проведение ежедневного предрейсового медицинского освидетельствования деген бар. Обеспечение установленного режима трудового отдыха водителей, обеспечение необходимого количества автобусов, обеспечение выполнение регулярности рейсов деген ушундай өздөрүнүн правилада бекитилген талаптар бар. Ошо талаптарга жооп бербесе чара көрүүгө коюлуп атат да азыр ушу 4-чү беренеси 4-чү бөлүмү менен. Жанат Саматович, мен сизге айтып кетейинчи министр катары. Негизи эле мыйзамдарды кайра эркиндик кылып, бул неме бериш керек, либералдаштырыш керек да. Өзүңөргө полномочия алып, кошумча көзөмөл нерсени алган менен эч пайда келбейт анын. Көзөмөлдө эч нерсени оңдой алган жоксуңарго. Эркиндик берүү атаандаш болгондо оңдойт да. Дагы бир суроосу өзүңүзгө. Мына биз былтыркы жылы мыйзам кабыл алганбыз, президент кол койгон. Жолдордун азыр кепилдик мөөнөтү 5 жылга узартты жаңы жолдордун салынышы. Ошо боюнча эмне иш аткарып атасыңар? Кандай иштер болду? Ким кайсы жол ошо бузулуп атат деген сөздөр көп болуп атат да. Кайсы подрядчик кайра ошону өз эсебинен курдурттуңар ушу жолдорду? Туура ошондой мыйзам кирген. Азыркы жаңы соглашениялар кол коюлган соглашениялар ошол мыйзам менен 5 жылга кепилдигин берет. Подрядчик ошол менен 5 жылга кепилдигин берет.
Кепилдикти канча аласың ошо подрядчиктен? Эмесинде жазылат, соглашениясында банковский гарантиясын берет, эмеси эмени көзөмөлдөйбүз. Ошол банковский гарантияны 5 жылга беребиз силерге. 5 жылга берет. Азыр ошондой бир немелер бар, мисалдар ушу качылган бир жолду оңдотконуңар ошол мыйзанын негизинде. Азыр биринчи мына болот, балыкчы Кочкор. Башталат ушул проект. Ооба. А буга чейин көп жактан келип атпайбы, жаңы эле жолдор бузулуп атат деп. Кече мына Facebook'та Баткенге кетип аткан жолдун жаңы эле курулду, мына бузулду деп баягындай бузулган жерлерин чыгарып атышат жарандар. Жөнөкөй ошолорго бир көзөмөл кылып алып атасыңарбы? Ал маалыматты алып атабыз, аны дагы көзөмөлдөйбүз. Бузулган жерин подрядчик өзү өзүн себебинен оңдойт, оңдоп кетет. Ага каражат төлөнбөйт. Бул бардык ишканалар билет да азыр, ошол бул 5 жылдык кепилдик болорун. Сөзсүз баары билет туура. Макул, рахмат. Кийинки сөз депутат Бекешев Дастан Далабаевичте. Урматтуу Дастан Бекешевич, Мирлан Сакбекович. 2013 жылда биз чогуу лицензирование жөнүндө мыйзамды кабыл алганбыз да. Ушул жерде 5-чи беренеде так эле жазылып турат. Отмена лицензирования в случае значит, принятия обязательного страхования. Грузду ташыганда бул жерде милдеттүү түрүндө камсыздоо бар. Бул анда лицензия негизи жокко чыгарылышы керек. Буларды башкы прокуратура текшерип 2018 жылдабы ушундай или 17-синде ушундай предписание атайын берген буларга. Мыйзамда кайчы пикирлер бар. Ошол эле кезде ишкерлердин укуктарды коргоо жөнүндө мыйзам бар. Ошол жерде так айтылган. Мыйзамдарда кайчы пикирлер болсо, анда бул ишкерлерге көбүнчө мындай ишкерлердин тараптарга чечилсин. Алардын значит, в пользу них должно выноситься. Эми мыйзамдарды биз өзүбүз кабыл алганбыз. Туурабы? Ошол принциптерди биз сакташ керекпиз. Ошону мен айтып атам. Менде бизнес жок. Груз ташыбайм. Лицензия албайм. Бирок мыйзам негизинде иштеш керекпиз. Бул мыйзам долбоор өтүп кетсе, булар штрафтарды салып баштайт. Азыр кээ бир ишкерлер айтып атышат, биз мына милдеттүү камсыздоо боюнча иштеп атабыз, страховканы алып атабыз. Бирок лицензия биз албайбыз, себеби мыйзамда так жазылган. Депутаттар, силер өзүңөр ошону кабыл алгансыңар деп. Алар туура эле айтып атышпайбы? Мен ошону айтып атам. Экинчи, путевой лист жазып атат. Путевой лист кимге керек биринчиден? Юридикалык жактын ээсине керек. Минтранс. 10 секунд. Минтранска зачем бул путевой листти текшерип? Бул коррупционный факторго алып келет. Жөн эле айыппул. Мына көрө атасыңар, канча кармалды уже кармалып атат. Дастан Улыбаевич, здесь в нашем законопроекте то, что вы говорите, штраф за введение лицензии и так далее, мы это не вводим, это норма. В предыдущем была, то есть 205-я статья, мы туда вносим просто дополнение. Дополнение заключается в том, чтобы часть первую мы дополняем нарушение условий и правил лицензирования. То есть это за отсутствие лицензии и так далее мы новую норму не вводим. И за отсутствие страховых полюсов здесь мы штрафы не вводим. Оно уже 130-я статья, это есть, здесь этих норм нету просто. По путевому листу тоже вы вопрос задали. Действительно, если путевые листы, когда фирма, перевозчик выдает водителю, там проставляется, когда он выходит на линию, медики проставляют свои печати, что он прошел освидетельствование и так далее, и контрольный механик, что проверил машину, и он отвечает безопасным перевозкам. В связи с этим нужны будут вот эти путевые листы. Сөз депутат Орманов Улукбек Жулупукарович. Рахмат, урматтуу турага. Мен алдында коллегам суроосун улантым келет.
Бекешевтен сұрасын. Мына 134-чи, 135-чи берене. Мына азыр такылдап айтпайсыз бы? Момдай айыппулдар деп. Буларды ким текшерет өзү? Буларды азыркы учурда биз текшеребиз, автомобиль, суу, транспорт жана салмактуу өлчөм көзөмөлдөө агенттигинин инспекторлору текшерет. Так, кантип текшересиңер? Мына юридикалык жактарды жакшы, жеке ишкерлерди кантип текшересиңер? Алардын өздөрүн өздөрү жазабы жана путевой листтерди? Путевой листтер булар, эгерде өзүнүн машинеси болсо, путевой листтер жок болот. Эгерде жеке менчик өзү жүктөшүп баратса, же болсо кандайдыр бир өзүнүн иши менен кетип баратса, алга путевой листтин кереги жок. Бул жерде коммерческий перевозкаларга керек да. Жеке ишкер коммерческий перевозка кылтат, ал кантет анда? Бул жерден жеке ишкер болгондо бизде ар бир мисалы үчүн маршруттарды айтып турган болсоңор, ал ар бир маршрутта юридикалык жактарга бекитилген да, ошолор путевой листтерин беришет өздөрүн. Айдоочулардын иштөө режимин бузуу, тиги буу деген мына 6-чы пункт 135-чи беренен. Эс алуу режимдерин каттоо, мына ички каттам, Бишкек Ош таксистерди кантесиңер? Бул жерде ал таксистер азыркы учурда биздин тийиштүү мыйзамдарга ылайык, таксилер лицензия алышпайт, ошон үчүн аларда андай тийиштүү нормалар жок. Причем лицензия берене карабайсыңар силер, жоопкерчилик деп атпайбы жүрүүчүлөр, ташуучулардын? Жалаап такыр силер чыгарып койдуңарбы мыйзамдан? Эске алган жоксуңарбы? Биздин комитет бир жыл мурун көчмө жыйын кылган ушул иштер боюнча Батыш автовокзалында, Чыгыш автовокзалында ушул маселелер коюп тапшырма берилген болчу. Бир жыл эчтеке кылган жоксуңар, мыйзам алып келдиңер штрафтар боюнча. Эмне иш кылдыңар бир жылда мына комитеттин чечимдерин айтыңызчы? Комитеттин чечимдерине ылайык азыркы учурда мыйзамга жаңы өзгөртүүлөр сунушталып жатат. Бул жерде шаар аралык перевозкалардын ичинде таксилерди лицензирование киргизүү максаты жүрүп жатат. Азыркы учурда иш чаралар жүрүп атат. Демек бүгүн аларга бул мыйзам иштебейт, жүргүнчү ташып жүрө берсин каалагандай, ошондойбу? Иштебейт азырынча. Анда мыйзамдын эмне кереги бар? Только юридикалык шарттарды штраф салыш үчүнбү? Бул жерден таксилерден тышкары бизде азыркы учурда кичи автобустар менен чоң автобустар менен жана ошондой эле жүк ташуучуларга бул нормалар бекитилген. Айтыңызчы, анда эл аралык ташуулар боюнча мына Россияга катып аткан каттамдарды ким неме кылат? Уруксат берет кагаздарды? Кагаздар, уруксат кандай кагаздары? Биздин агенттик текшерет, бирок кандай кагаздар экен ошону такталсак. Жок, эмнени текшересиңер силер мына ошол каттамдагы водительдердин? Эмнеси текшересиң мына Россияга катып аткан балдардын? Азыркы учурда ошо биз көрсөтүлүп аткан беренелердин баарын тең ушу эл аралык каттамдарда дагы, ички жүргүнчүлөрдү дагы бүт баарына тийиштүү болот да булар киргизилип аткан нормалар. Мына Казакстанга границага өткөндө булар страховой полис алышат биздин водительдер. Канча машина авария болду, ким контролго ушулар алыштыбы страховой случайды? Милдеттүү алышат бардык кагаздарды төлөп 10,000 теңгеден. Ким иштейт алар менен? Ал страховкалар боюнча бизде азыркы учурда мыйзамдарга ылайык страховканы жүргүнчүлөрдү ташуу учурунда страховка киргизилген. Бул жүргүнчүлөрдү ташуу учурунда страховканы биздин кызматкерлер текшерет жана ошондой эле КАИ кызматкерлери текшерет азыркы учурда. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, такыр даярдык жок, өздөрү да билбейт эмнени алып келгендигин. Могул пункттарды алып салыш керек бул мыйзамдан. Рахмат. Биринчи микрофон процедурный. Дастан Ачыбекович, добуш берүү убактысы келди, токтотуп добушка өтпөлүкпү? Рахмат. Анан карай беребиз да.
урматтуу депутаттар, сунуш келип түштү. Сунуш азыр токтотуп, добуш берүү көтөрүлдү деп атат. Негизи 3ден кийин добуш берүү болуш керек, ошондуктан мен азыр сунушту добушка коемун. 6-чы микрофон. Урматтуу депутаттар, депутат Ормоновду колдоп, мындай мыйзам менен келбеш керек. Эл аралык ташуулар ал өзүнчө эки тараптуу өкмөттүк мыйзам келет. Ушул могул силер киргизип аткан кошумчаларды алуу үчүн легендарлуу парламент 93-чү алып салган кошумчаларды силер карап келип атасыңар. СССР учурунда бир дагы жүк ташуучу машине, пассажирдик машине бүт баары жеке менчик эмес болчу. Азыр 1,300,000 автомобилди контролдойбуз деп мин транспорт жарым жартылай гаишник болот деп атасыңар. Мындай мыйзам менен келиш уят. Ошон үчүн бул мыйзамды токтотуш керек. Бул Кыргызстандын эли нааразычылык алып келе турган, жаңы коррупция алып келе турган, жаңы бюрократия алып келе турган жана жаңы мамлекеттик системаны күчөтүп жеке ишкерликке бөгөт кое турган мыйзам. Ошон үчүн бул мыйзамды кароону токтотуп, Маматаевдин мыйзамын карашыбыз керек. Мен биринчи сунушту коемун, азыр депутаттар. Бул мыйзам без грига, мы вносим законопроект, регулирующий грузовые и пассажирские перевозки. Это очень влияющий на общественную безопасность, на жизнь граждан. И мы здесь не можем просто оставить бесконтрольными эту деятельность в сфере автомобильных перевозок. Мы этими изменениями законодательства вносим, с одной стороны, защищаем также наших грузоперевозчиков, потому что мы здесь рассматриваем каботажные перевозки, которые на сегодняшний день возможны в Кыргызстане иностранными перевозчиками. Рахмат. И просьба поддержать законопроект. Бешинчи микрофон, азыр. Бешинчи микрофон. Рахмат, Пирматов Бирбол. Урматтуу төрага, биздин да айта турган сөздөрүбүз көп, бере турган суроолорубуз бар. Ошон үчүн кезек менен эле кете берсек. Анан кийин азыр добуш берүүнү бүтүрүп алып, кайра ушул анан кийин добуш бербейли. Бүтүрүп алып туруп. 3-чү микрофон. Рахмат. Мен дагы Сулайманов Бирбол, коллегалардын сунушун колдойм. Бул мыйзам элге каршы иштей турган мыйзам. Канебек Апашев туура айтты. Министр азыр айтып атат, биз контроль кылышыбыз керек, көзөмөл. Сиз көзөмөлдөңүз өзүңүздүн замдарыңызды. Ишиңизди көзөмөлдөңүз. Сиз жолдогу транспортту көзөмөлдөгөнгө сиздердин жок укукту алайын деп атасыңар. Четинен камалып атасыңар коррупция менен. Ошолорду көзөмөлдөңүз. Менчикти муунтканды токтоткула. Бюрократияңар токтоткула. Бул дагы бир чоң схемага алып келип атасыңар. Болбогон мыйзам. Бул мыйзамды артка кайтарып эле буну жок кылыш керек. Бул мыйзамды карабаш керек. Сунуш Дастан Арысбекович, Канебек Капашевичтин сунушун добушка коюңуз. Бул мыйзамды такыр четке кагалы. Рахмат. Сунуш сизден келип түштү. Канебек Капашевич, мындай сунуш кылбай эле кеттиби? Азыр сизден сунуш келип түштү. Добушка коемун. 6-чы микрофон. Тактап айтып кетейин. Жайында жүздөгөн автобустар Россияга каттайт. Эми булар мыйзамына ылайык ар бир шопур отуруп алып пассажирдин тизмесин көрсөтүш керек экен да буларга. Көрсөтүшпөсө штраф кылат. Эми ар бир шопур ал жеке менчик машинеби, юридик болуппу, жол кагазын катташ керек экен, болбосо ГАИге штраф төлөйсүң. Бул доор артта калбадыбы? Силер прогрессивный закон алып келбейсиңерби? Элди кубандыра турган, бизнести өнүктүрө турган, жаңы жумушчу орун алыша турган. Ошон үчүн Алтынбек Турдубаевдин айтканы мен колдойм, бул законду кароону токтотуп, мыйзамга добуш берүү көтөрүлдү. 5-чү микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мен дагы колдойм. Бул ошол биринерди алып салыш керек такыр. Же болбосо кайра иштеп чыгып алып келиш керек. Бул азыр четке кагуу керек. Экинчиси, бул жерде министр мырза отурат. Урматтуу төрага, сизге дагы кайрылам. Президенттин өкүлү, өкмөттүн өкүлү. Ирандын территориясында бүгүнкү күндө 70ден ашуун Кыргызстандын жүк ташуучу машиналары турат керек чек арада. Ошо маселеге тез арада биздин тышкы иштер министрлиги, элчилик, мына жол министрлиги, транспорт министрлиги көңүл буруп, аларга жардам бериш керек.
Кандай жолдолар эмне болуп жатат? Мына ушул жанагы инфекция чыккандан кийин граница жабылып, алар өтө албай турушат ушул жерде. Түркмения менен болгон границада Ирандын. Тез арада чара көрүңүздөр. Сураныч. Урматтуу депутаттар, азыр такта үрөтүндө сунуштарды мен тактап коёюн. Биринчи күн тартибинен алып кое алабыз добуш менен. Комитетке барып кайра каралып келиш керек. Четке кагылбайт экенбиз. Четке кагылуу үчүн биринчи мен комитеттин сунушу бул жерге каралсын деп чыккан, анда биз добуш менен чечебиз аны, урматтуу депутаттар. Эгерде күн тартибинен алып коюп кайра комитетке барып комитеттен каралып келсе, анда ага жол берет. Добуш менен чечебиз. А четке биз азыр туруп бирден кагылбайт экенбиз. Регламент жол бербейт экен, урматтуу депутаттар. Комитетке кетип берсинби? Анда сунуш келип түштү, урматтуу депутаттар. Мен сунушту коемун. Иса Шевченко үчүн микрофон бергиле. Просьба снять этот вопрос сегодня, да? Рахмат. Эми урматтуу коллегалар, эми туура айтып атасыздар. Негизи бул мыйзам биринчиден ушу биздин ушул жүк ташуучуларга, жүргүнчү ташуучуларга жакшы шарт түзбөш керек. Мындай айтканда ачык правила эгри дегенде, баарын билиш керек. Алардын бизнеси жолто болбош керек. Ошону менен бирге алардын кызыкчылыгын коргош керек. Бүгүнкү күндө ошондой жанагындай каботажный перевозка бөлөк мамлекеттердин машинасы келип иштегенге дагы мындай жол бербеш керек. Ырыкты берип койбош керек. Биздин өзүбүздүн отечественный перевозчиктерди өнүктүрүш керек. Анан эми ошону менен бирге албетте аларды дагы бир аз тартипке салыш керек. Ошон үчүн азыр ушул мыйзамды отзывать этип туруп доработка алып туруп анап келсеңиздер туура болот. Мыйзамдан да сунуш келип түштү азыр. Как раз все вот эти статьи, которые вы перечислили. Жанат Саматович, токтоп туруңуз. Азыр депутаттардын сунушун мен добушка коемун. Депутат Сулайманов Алтынбек Турдубаевтен келип сунуш келип түштү. Күн тартибин алып коюп комитетке барып кайра иштелип кайра келсин. Ал 5-чи микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мен баардык депутаттардын айткан сунуштарын колдойм. Мен да ушул ойду айткым келип атты эле да, четке какпастан буну доработка. Доработка кылганда дагы азыр мына 13-чү беренеде весогабаритный контролду бузгандыгы үчүн четтетилсин деген норманы киргизип атышпайбы? А биз тескерисинче, мисалы үчүн мына Чаткал Алабыка Аксы районуна тараза коюп бергиле деп 10 жылдан бери какшап атабыз, ким коюп берет? Мына кечээ мисалы үчүн транспорт министрлигинин өкүлү келгенде салыкчыларга төңкөйт. Салыкчылар министрликке биринчи ошону чечсин да, кое турган жерге биринчи коюшсун, частниктерди мындай эле коюп турупчу, жеке менчик адамдарды коюп туруп, оор жүк ташып аткан баягы алтын кен ташып аткан машиналарды биринчи чечип алышсын. Ошол биринчи функцияларын аткарышсын, анан кийин физический лицолорго өтсө туура болот. Ошондой тапшырма берүү менен комитетке жөнөтсөк деген сунуш да. Рахмат. Комитетке кайра кетет, каралып, толукталып, кайралып чыгат. 4-чү микрофон. Рахмат, Достонбек Арсыбекович. Ошо менен биргеликте, урматтуу Жанат Саматович, сиз менен дагы бир топ буга чейин дагы сүйлөшкөнбүз. Буга чейин дагы биздин депутаттар көтөргөн мыйзам долбоорунда дагы айтканбыз. Осевой нагрузка боюнча да дагы бүгүнкү күнү маселе көп. Осевой нагрузка боюнча мына жогоруда Иса Шенгулович туура айтты, биздин ата мекендик жүк ташуучуларга, биздин ата мекендик ошол жүргүнчүлөрдү ташуучуларга биз шарт түзүп берели. Анан кийин бул жерде биз категорияларды, штрафтарды бийиктетип койгон менен ал жерде маселе чечилбейт, Жанат Саматович. Ошон үчүн мен каалар элем, мынул мыйзам долбоорун азыр кайра комитетке кайтарылганда ушул осевой нагрузка боюнча дагы маселени акыйкат жана адилеттүү чечип бериңиздер. Себеби дегенде дал ошол жерде коррупция, дал ошол жерде түшүнбөстүктөр болуп атат. Жанат Саматович, сиз министр катары ошону жеке көзөмөлүңүзгө алып осевой нагрузка боюнча көзөмөлгө албасаңыз болбойт, Жанат Саматович. Ошондо дагы ушул мыйзам долбоору кайра кайткандан кийин комитетте ушул маселени биз дагы көтөрөбүз, сиз дагы ушуга көңүл буруп койсоңуз туура болот. Рахмат. Рахмат. Анда мыйзам долбоорун күн тартибине алып коюу сунушу келип түштү, комитеттен каралып кайра келет. Сунушту добушка коемун. Добуш бериңиздер. Урматтуу депутаттар, добуш бериңиздер. Макул 64, каршы жок бар 64, катталы 105. Сунуш өттү. Күн тартибинде маселе алынды, урматтуу депутаттар. Бул маселе боюнча келгендер бара берсеңиздер болот. Урматтуу депутаттар, анда азыр добуш берүүгө өтөбүз. Каттоодон өтүңүздөр. Андан кийин күн тартибинде бир маселе калды. Маалымат иретинде аны угабыз.
Анда каттоо жүрүп жатат, каттоону өтүңүздөр, добуш берип коюп, анан күн тартибиндеги акыркы маселени карайбыз. Каттоо жүрүп жатат, каттоодон өтүңүздөр. Айтишниктер жардам берип койгула. Каттоо жүрүп жатат, каттоодон 103 депутат өттү. Болду. Каттоону жапкыла, каттоодон 108 депутат өттү, кворум бар, жыйын устулансак. Добуш берүүгө өтөбүз, урматтуу депутаттар. 2020 жылдын 4 мартында каралып, добуш берүүгө киргизилген мыйзам долбоорлору. Керектөөчүлөрдүн укуктарын коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору демилгечи өкмөт экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин чечими 1 окууда кабыл алынсын. Укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттин чечими жактырылсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Добуш бериңиздер. Макул 107 каршы жок, бары 107, катталды 108. Урматтуу депутаттар, добуш бериңиздер. Кайрадан добушка коем, добуш бериңиздер.
Макул 107 каршы жок, бар 107 катталды. 108. Урматтуу депутаттар, добуш берип коюңуздар. Добушка коем, добуш бериңиздер. Добуш бериңиздер. Макул 108 каршы жок, бары 108 катталды. 108 мыйзам долбоору кабыл алынды. Экинчи мыйзам долбоору жаныбарларды коргоо жөнүндө мыйзамдын долбоору демилгечи өкмөт. Агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитеттин чечими биринчи окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Добуш берип коюңуздар. Макул 108, каршы жок, бары 108, катталды 108. Мыйзам долбоору кабыл алынды. Рахмат. Кийинки мыйзам долбоору. Кыргыз Республикасынын ВИЧ-СПИД жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору. Демилгечи депутаттар Бекешев, Турузбеков. Социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитеттин чечими биринчи окууда кабыл алынсын. Бюджет жана финанс боюнча комитеттин чечими жактырылсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Добуш берип коюңуздар. Добуш берип коюңуздар. Макул 108, каршы жок, бары 108, катталды 108. Мыйзам долбоору кабыл алынды. Эми 2020 жылдын 5 мартында каралып добуш берүүгө киргизилген мыйзам долбоорлору. Биринчи, үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу. Мыйзамдын долбоору демилгечи өкмөт укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттин чечими 3 окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Макул 108, каршы жок, бары 108, катталды 108. Мыйзам долбоору кабыл алынды. Ачып койгула, депутаттар. Каттоодон өтө болсун. Каттоону жапкыла. Кийинки мыйзам долбоору жарандык коргоону жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору. Демилгечилер депутаттар Нурбаев, Мананов, Шарапов. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин чечими 3 окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Макул 111, каршы жок, бары 111, катталды 111. Мыйзам долбоору кабыл алынды. Кийинки мыйзам долбоору 2017 жылдын 30 ноябрына Минск шаарына кол коюлган 1992 жылдын 15 майындагы жааматтык коопсуздук жөнүндө келишимге катышкан мамлекеттердин ортосундагы аскердик техникалык кызматташтыктын негизги принциптери жөнүндө макулдашууга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу 4-чү протоколду ратификациялоо жөнүндө мыйзамдын долбоору. Демилгечи өкмөт. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин чечими 3 окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 110, каршы жок, бары 110, катталды 111. Добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Жок депутаттардыкын өчүргүлө.
Макул 111, каршы жок, баары 111, катталды 111, мыйзам долбоору кабыл алынды, рахмат. Кийинки мыйзам долбоору. 2019 жылдын 9 апрелинде Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Чех Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы кирише салыгына карата кош салык салууну болтурбоо, салык төлөөдөн баш тартуунун жана салык салуудан качуунун алдын алуу жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору демилгечи өкмөт. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин чечими 3-чү окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 111, каршы жок, баары 111, катталды 111, мыйзам долбоору кабыл алынды. Кийинки мыйзам долбоору. 2019 жылдын 14 июнунда Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Индия Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы бийик тоолуу биология жана медицина боюнча биргелешкен илим изилдөө иштери боюнча кызматташтык меморандумун ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору демилгечи өкмөт. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин чечими 3-чү окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Добуш берип коюңуздар, урматтуу депутаттар. Макул 109, каршы 2, бар 111, катталды 111, мыйзам долбоору кабыл алынды, рахмат. Кийинки мыйзам долбоору. Качкындар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору демилгечи өкмөт. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин чечими 2-чү окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Добуш берип коюңуздар. Макул 111, каршы жок, баары 111, катталды 111, мыйзам долбоору кабыл алынды, рахмат. Кийинки мыйзам долбоору. Электрондук башкаруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору демилгечи өкмөт. Транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитеттин чечими 1-чү окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 111, каршы жок, баары 111, катталды 111, мыйзам долбоору кабыл алынды. Кийинки токтом долбоору, урматтуу депутаттар. Жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунун парламенттик ассамблеясында Кыргыз Республикасынын парламенттик делегациясын түзүү тууралуу Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин токтомуна өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө жогорку кеңештин токтом долбоору. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин чечими токтом долбоору кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер токтом долбооруна. Макул 107, каршы жок, баары 107, катталы 111, токтом долбоору кабыл алынды. Кийинки токтом долбоору. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат боюнча кеңешинин курамына Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин өкүлдөрүн аныктоо жөнүндө жогорку кеңештин токтом долбоору. Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелер жана жогорку кеңешинин регламенти боюнча комитеттин чечими токтом долбоору кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер токтом долбооруна. Макул 100, каршы жок, баары 100, катталды 111, токтом долбоору кабыл алынды. Кийинки токтом долбоору, урматтуу депутаттар. Улуттук энергетикалык холдинг компаниясы АКК берген электр энергиясынын жоготууларынын деңгээлинин бөлүштүрүүчү
энергия компанияларындагы дебиттордук карыздын деңгээлин көрсөтүлгөн сандарын аныктыгын иликтөө, энергетика тутумундагы коррупциялык схемаларды кесепеттерин иликтөө, электр энергиясын эсепке алуунун автоматташтырылган тутумун киргизүү жана Кыргыз Республикасында энергетика секторунун өнүктүрүүнүн абалы жана келечектери боюнча убактылуу депутаттык комиссияны түзүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019 жылдын 5 декабрындагы номер 34-14-6 токтомунда өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Жогорку Кеңешинин токтом долбоору кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Токтом долбоору. Комиссияны узартуу боюнча урматтуу депутаттар. Макул 90, каршы жок, бар 90, катаал 111. Токтом долбоору кабыл алынды. Рахмат. Ушу менен добуш берүү аяктады, урматтуу депутаттар. Рахмат. Күн тартибинде акыркы маселе калган. Бул бүгүн күн тартибин бекитип атканда Бакыриддин Жамаловичтен сунуш келип түшкөн. Өткөндө маалымат каражат булактарында информациялар чыгып кетти, ар кандай роликтер чыгып кетти. Бул Аламидин суусунун абалы жөнүндө өкмөттүн маалыматы. Ошондуктан тийиштүү чакырылгандар келиптир. Артыкбаев Расул Саткынович экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын директорунун орун басары отурат бул жерде. Алимбеков Давлетбек Кариевич өзгөчө кырдаалар министринин орун басары. Шарипов Элдияр Жеңишович курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин директорунун орун басары. Жайлобаев Абдыбай Шакирбаевич суу ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин директорунун орун басары. Анда баяндамачы Расул Саткынович, келиңиз ортоңку микрофонго бул жерге. Маалымат бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, саламатсызбы, урматтуу Дастанбек Артысбекович. Аларча суусундагы болгон 29 февралдагы болгон окуя боюнча саат 12 чамасында бизге ушул маалымат түштү. Маалымат боюнча биздин инспекция тарабынан баардык ушул тийиштүү болгон органдарга, мамлекеттик ведомстволорго чалынып, группа түзүлдү. Группага ушул облустук облусу администрациясынын өкүлүнө, администрациянын башчысы, өзгөчө кырдаалар министрлигинен, саламаттык сактоо министрлигинен, санэпидемнадзордон, курчап турган чөйрөнү коргоо агенттигинен, жергиликтүү администрациянын тийиштүү өкүлдөрүнөн, айыл өкмөт башчылары, Бишкек шаарынын мэриясынын өкүлдөрү, анан МВДдан укук коргоо органдарынан баары катышып, ушул топ түзүлүп 12:00 кечки саат 9:00 чейин ошол болгон окуя боюнча иш алып барылды. Ал жерде баардык ошол жашыл түстөгү суулар болуп калган жерлер боюнча аларча бадакырган лишасында. Жалпы ошол сууга түй бассейн управлениясына биринчиден тапшырма берилди. Булар суулар эч жака чыкпасын деген предписание берилди инспекция тарабынан. Андан сырткары жалпы ошол суу агенттигинин адистерине тапшырма берилип, баардыгы наблюдать этилип, биздин инспекторлор ушул айылдын чөйрөсүн коргоо адистери менен биргеликте наблюдать этип карап турдук. Эңисинен бул суу болгон ушул жашыл түскө боелген жерлер боюнча караганда мындай балыктардын, ошондой эле баягы мындай куштардын ар кандай мындай өлүп калуу жетигинде мындай эле айткан нерселер аныкталган жок. Жалпысынан ушул эки лабораторияга лабораториялык пробалар алынды. Бул пробалар негизинен саламаттык сактоо министрлигинин санэпидемнадзордун врачтары келип алды. Андан сыркары суу курчап турган чөйрө агенттигинин лабораториясы алынып, лабораториянын жыйынтыктары боюнча бүгүнкү күндө алдын ала жыйынтыктар боюнча негизинен химиялык составдарда
министр саламат сактоо министрлигинин тарабынан да ПДКнын ашпагандыгы боюнча маалыматтар берилди. Ошондой эле охрана окружающей лабораториясынын жыйынты боюнча негизинен нитрат жана нитриттерде превышение бар экендиги аныкталды. Анан жалпысы болгон окуянын негизинен жеринде карап изилдеген учурда үт суунун бойлору каяктан чыкканын тактоо боюнча иштер жүргүзүлүп, негизинен обездный дорогада жолдогу жанагы заправканын тушунда алар тиги айыл өкмөттүн территориясында Кадыралиев Насыпбек деген Дүйшөбаевич деген ушу арендатордун жери экен, ал жерге жанагы такта лесоматериал сата турган площадка даярдап атыптыр. Ошол жерге строитель мусорларды баягы уруксатсыз жайгаштырып жаткан жерде тиги бир күнү кайрадан дагы обследование участок болуп ошол жерден негизинен ошол жанагы жашыл краска чыгып аткан ошо порошоктор ошол жерден табылды. Негизги эмелери краскалар бул мындай предварительный алдын ала баягы мындай алып айтканда пищевой краситилегендей болуп атат, бирок биз бүт анализдерин алып лабораторияга тапшырдык. Азыр болгон материалдын баары Аламидин райондук ички иштер бөлүмүнө өткөрүлүп берилди. Ал жерден ошол РПА регистрация болду. Азыр бүгүнкү күндө баягы ушул иликтөө иштери жүргүзүлүп атат. Анан жалпы ушул иштер боюнча Аламидин районунун аларча айыл өкмөтүнө предписаниялар берилди. Жалпы ушул Аламидин районундагы ушул айыл өкмөттүн башчылары чогултуп инспекцияда предписаниялар берилип, мындан ары дагы ошол иштерди алып баруу боюнча көзөмөл жүргүзүү боюнча иштер жүргүзүлүп атат. Андан сырткары дагы бүгүнкү күнгө чейин ушул наблюдательдик инспекторлор тарабынан ушул баягы мындай көзөмөл жүргүзүлүп атат, кандай иштер болот, кандай жыйынтыктарын карап анан лабораториялык анализдер дагы бүгүнкү күндө кайталап ушу алып жыйынтыктарын каралып атат. Дагы анализдер чыкканда дагы тактап сиздерге маалымат беребиз. Бүгүнкү ушул менин кызгача маалыматым. Эгер рахмат, сиздерге суроо болсо жооп берейин. Отуруңуз, расуз саткынович, отуруп жооп берсеңиз болот. Урматтуу депутаттар, маалыматты уктуңуздар. Жанагы болуп кеткен Аламидин дарыясында болуп атат да бул. Аламидин дарыясында болуп кеткен, Аларча дарыясында болуп кеткен окуя болду, бирок азыр такталып атыптыр. Эң негизгиси ал жердеги биздин балыктарга жана башка жандыктарга зыяны келе элек деген мына баяндама берилип кетти. Бирок РППга катталыптыр, иш каралып атат. Бул эмне, кимдер кылган, атайын умышленно болгон бул, мен ойлоймун укук коргоо органдары аныктап чыгат. Эң негизгиси химиялык эмес заттардан болсо экен деп биз тилейбиз. Эч кандай биздин экологиябызга зыян келбесин деген ойду айткым келет. Урматтуу депутаттар, анда башка суроолор жок болсо ушу менен бүгүнкү күн тартибин жыйынтыктап отуруп, дагы бир жолу сиздердин атыңыздардан, урматтуу депутаттар, биздин депутат айымдарды, жалпы энелерибизди, эжелерибизди, карындаштарды келе жаткан жаз 8 март эл аралык майрам менен дагы чын жүрөктөн куттуктап кетүүгө сиздердин атыңыздардан уруксат этиңиздер. Ошондой эле кош майрам болуп атат, мына Ак Калпак күнү деп белгиленген бүгүнкү күндө ошол дайыма биздин башыбыздан, мырзалардын башынан ак калпак түшпөй, кыргыз мамлекети өнүгүп өсө берсин деген тилекти айткым келет. Анан урматтуу депутаттар, дагы бир майрам болуп атат бүгүнкү күндө. Бул биздин баш конституциябызда көрсөтүлгөн сот бийлиги бар. Ошондуктан бүгүн биздин урматтуу кыргыз мамлекеттин сот тармагында иштеген сотторубуздун кесиптик майрамы экен бүгүн да. Ошондуктан сиздердин атыңыздардан ушул мамлекетибизге кызмат кылып аткан сотторубуз, сот айымдарыбызга, сот мырзаларыбызга чын ден соолук каалап, алардын иштеринин ийгилик үй бүлөлөрүнө чын ден соолук каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын жогорку соту Гүлбара Утерованага да чын ден соолук каалап, анын иштерин ийгилик каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Бар болуңуздар, акыйкат эл үчүн таза чечимдерди чыгарат деген ниеттебиз. Рахмат, урматтуу депутаттар, бүгүн жакшы иштеп бердиңиздер. Бардыгыңыздарды келе аткан 8 март майрамыңыздарда бир жолу куттуктайм. Рахмат.